Социалдык тармактардын Кыргызстандагы колдонуучуларынын арасында кыргызстандык футболчуларга көрмандык кылып, кубанганынан ыйлап жиберген жаш баланын видеосу тарады. Кичинекей Георман Бишкек шаарынын 6 жаштагы тургуну Амирхан Медетбеков, атасы Эмилбек Шекеровдон айтыбанда Кыргызстандын курамасы акыркы мүнөттөрдө атаандаштардын дарбазасына гол киргизген учурда уулу сүйүнгөнүнөн кыйкырып ыйлап жиберген. Кечээ баарыбыз Бириккен Араб Эмираттары менен Кыргызстандын командасынын беттешин көрүп жатканбыз. Балам жеңилип калат окшойбуз деп абдан кабатыр болуп жаткан. Акыркы 92 мүнөттө Турсуналы Рустамов тарабынан киргизилген голду ал сүйүнгөнүнөн кыйкырып ыйлап жиберди. Абдан кызыгып карап отурганын байкагам. Эми жеңилбей калдык, кийинки турга өтпөн болдук деп кубанды. Жеңилип калганда андан да жаман болуп ыйлады. Ага бул оюн экенин айтып сооруттум. Баламды көрүп өзүмдүн да боорум ооруп кетти, деди Эмил Чекеров. Учурда Амирхан бала бакчага барат. Ал 5 жашында футбол мектеби барып, мектеп жабылып калганына байланыштуу машыкпай калган. Амирхан футболго абдан кызыгып, дүйнөлүк чемпионаттарды көрөт. Маалымат булагы Турмуш Кейжи. Россиянын президенти Владимир Путин иш сапары менен Кыргызстанга келери кабарланды. Бул тууралуу Кыргызстандын Россиядагы элчилигине жаңыдан дайындалган Аликбек Жекшенкулов Говорит ТВ каналына маек берип жатып билдирди. Жекшенкулов ушул жылдын март айында мамлекеттик сапары менен Кыргызстанга келерин, эки өлкөнүн мамлекет башчылары кыргыз-орус алакасына көңүл бурарын билдирген. Маалымат булагы Калыс Медиа. Бириккен Араб Эмираты менен Кытай командаларынын жеңиши үчүн атайын калыстар дайындалган. Футбол боюнча Азия Кубогундагы беттештердин алкагында финалдын 8-1 бөлүгүндө Кыргызстан менен Бириккен Араб Эмираттарынын футболчуларынын оюну аяктады. Анда 3-2 эсеби менен Бириккен Араб Эмираттары утту. Беттешке кытайлык калыс Фу Мин кызмат көргөзгөн. Оюндун жүрүшүндө оюндун калысы Бириккен Араб Эмираттарына көз көрүнө эле тартып койгону көрүнүп турду. FIFA калысы Бахадыр Кочкоровдун айтымында Бириккен Араб Эмирлиги командасынын кийирген биринчи тобу апсайт абалында киргенин ал эми 11 метрдик айып болбогонун белгилеген. Дагы бир жагдай. Ушул финалдын 8-1 бөлүгүндө Кытай менен Тайланд курамасы 2-1 эсебинде Кытай менен ойногон. Оюнга Бириккен Араб Эмираттарынан калыс кызмат кылган. Бул жерде Кытай менен Бириккен Араб Эмираты бири-бирине кантип жардам бергени түшүнүктүү болуп калды. Маалымат булагы Факт Кейжи. WhatsApp мессенджери бир катты 5'ten ашык кишиге же топко жөнөтүүгө тыюу салды. Мындай чектөө менен компания фейк такталбаган калп маалыматтарды таратпоого аракет кылууда, деп жазат Reuters. Жаңы норма 21 январдан тарта күчүнө кирди. Мурда WhatsApp тиркемеси аркылуу бир эле билдирүүнү 20 кишиге же топко жөнөтүүгө мүмкүнчүлүк бар болчу. Ага чейин 250 колдонуучуга кат жиберүү мүмкүнчүлүгү бар эле. Ошондой эле байланыштагы колдонуучулардын санына да кыскарат. Эгер мурда WhatsApp мессенджери аркылуу 5000 чейин колдонуучу менен кат алышууга мүмкүн болсо, эми алардын саны 1280 чейин кыскарды. BBC'нин маалыматы боюнча бул норма 6 ай мурун Индияда иштеп баштаган. Бул өлкөнүн өкмөтү WhatsApp'ты фейк маалыматтарды таркатууда деп күнөөлөгөндөн кийин мессенджер ушундай чектөөгө барган. Эксперимент ийгиликтүү болуп, эми мындай чектөөнү бүт дүйнө боюнча киргизүү чечими чыкты. Маалымат булагы Nazar News. Түкүрүк бул жакта калсын, Чаламандын чак түшүндө, көчөнүн так ортосуна заара ушатып кетти. Бүгүн көпчүлүк сөз кылып, талкууга алган футбол курама командасынан башка көйгөй башталды. Анткени Чаламандын чак түшүндө, белгисиз аял көчөнүн так ортосунда заара ушатып жаткан видео жана сүрөт ар кандай пикирлерди жаратууда. Азырынча бул белгисиз видео жана сүрөт жөнүндө так маалымат жок. Маалымат булагы Nazar News. Эй, эже! Эмне кылганыңыз? Интернеттен көрүп аласыз, а? Жаныңыздан.